Электен өтүп, жогорку деңгээлдеги мамлекеттик кызматка келдиңер. Ошол районго толук жооп берген, бүгүнкү күндө анын атасы дагы, анын кызматчысы да силер болосуңар. Жаманына чыдай турган, жакшысын көтөрө турган. Мамлекеттин астында абдан курч маселелер туруп атат. Биз мамлекеттик саясатты ошол акимдер аркылуу жеткизебиз жерлерге. Акимдин астында координациялык кеңеш бар. Күч органдары да ошол жерге кирет. Прокурору дагы, милициясы дагы. Абдан чоң жоопкерчилик. Күн жок, түн жок. Бул бир тойго келген жоксуңар. Чоң кызматка келип отурасыңар. Биз ошондой бир талап коюп атабыз азыр ушул акимдерге. Социалдык, экономикалык райондун абалын коён жатагына чейин билиш керек. Ар бир айылды кыдырып, айыл өкмөттөрүн чогултуп, иштетип, алардан талап кылып алгыла. Азыр баардык мүмкүнчүлүктү берип атабыз биз. Мына биз азыр ар бир өкмөт мүчөсүн иш планын кылдырып атабыз. Силер да районго барып туруп, ар бир айыл өкмөттүн иш планын кылдыргыла. Өзүңөрдүн иш планыңар болуш керек. Жылдын аягына чейин канча жаңы жумушчу орун түзөт, канча жаңы мекеме ачылат, иш мекемелери. Канча сугат жерин өздөштүрөсүңөр, түшүмдү кандай жыйнап аласыңар? Ушулардын баары тең силердин толук карамагында.